Сингапурда мугалимдин мүмкүн болгон Мүмкүн болгон кыйынчылыктары. Сингапур технологиясы деген эмне? Сингапур Республикасы, өзүңөр көрөсүңөр, картада көрүнүп турат. Кайсыл жерде жайгашты? Ооба, Түштүк Чыгыш Азияда жайгашкан экен. Эмне үчүн Сингапур? Эмне үчүн Малайзия эмес? Эмне үчүн американский метод эмес? Эмне үчүн өзүбүздүн кыргыз методика эмес? Эмне үчүн Сингапур методикасы? Карап көрөбүз ушуга жооп издеп. Сингапур Республикасы эмне үчүн? 1965-жылдан бери эгемендүүлүк алган мамлекет, көп улуттуу, төрт расмий тили бар: английский, малай тили, кытай жана тамиль деген тил. Аяты боюнча 171 методикасы. Экинчи орунда Гонконг турат экен, төртүнчү орунда Япония турат экен, Великобритания 20-орунда турат экен. Оксфордто жайгашкан эме. Андан.